Урматтуу кыргызстандыктар, кадырлуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору! Баарыңыздарды кирип келе жаткан 2023-жылы менен Жалал Абад шаардык кеңешинин депутаттарынан, жеке өзүмдүн атымдан куттуктаймын. Өтүп бара жаткан 2022-жыл Жалал Абад шаарыбыз үчүн, ошондой эле Кыргызстаныбыз үчүн жакшы жылдардан болду десем, жаңылышпайм. Себеби бир канча жетишкендиктерге жетиштик. Ошондой эле шаарыбыздын ичинде ички жолдорубуздун, ошондой эле социалдык объектилердин бир нечесин 2022-жылы курулуштары аяктап, элибизге пайдаланууга берилди. Кудайым буюрса, 2023-жылга дагы шаарыбыз үчүн бир нече жумуштарды жасайбыз деген аракеттебиз. Урматтуу кыргызстандыктар, кадырлуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, баарыңыздарга келе жаткан жыл жакшы жылдардан болсун, токчулук, молчулуктун жылдары болсун. Баарыңыздардын жаңы жылыңыздар менен!